Yeah, we mix. I mean, we cook. Иран мамлекетинен келген Сошейл жана Франциядан келген Аймандын Нарын шаарында жашагандарына 3 жылдан ашты. Алар Борбордук Азия университетинде иштегени келип, бул жакты жактырып калышкан. Айман Алжарбоон биздин улуттук тамак аштарын жакшы көрүп жейт. 3 жыл аралыгында үч кыздуу болуп, алар Нарын шаарында төрөлүшкөн. Мындан уламбы Нарын шаары өз мекениндей көрөт. Yeah, I arrived in. Нарын шаары абдан жакшы, мага жаратылышы абдан жагат, ал эми эли меймандос келишет. Менин үч кызым Нарын шаарындагы роддомдо төрөлдү. Баардыгы мени жакшы кабыл алып, жакшы мамиледе болду. Бул жакта өзүмдү эркин алып жүрөм. Ошол себептенби, эмгек өргүүдө башка жакка барбайм. Мен Нарын шаарында жашап жатканыма сыймыктанам. But when I came here, Ал эми Сошейл Ашрафи кыргыз каада салттарын таанып, акыркы учурда кыргыз тилин үйрөнүүгө басым жасап жатам дейт. I've been invited recently to many weddings. Бул жактын элдери абдан жакшы. Кафеде, ооруканаларда мага абдан жакшы жардам берип турат. Мен кыргыздардын тоюна катыштым, абдан сонун экен. Ырдап, бийлеп, жакшы маанай көтөрүшөт. Биз дагы үйрөнүп жатабыз. Кыргыз жараны болууга сунуш түшсө, каршы деле болбойм. You are, where you come from, and that is, I think, great in Naryn. Ар улуттун өкүлдөрү болгону менен чакан калаада ынтымакта жана биримдикте өмүр сүрүшөт. Гүлира Туратбекова, Адилет Алмазбеков, Нарын шаары, Өлкө демей.